Саламатсыңарбы? Мурунку сабагыбызда биз туура эмес этиштердин кантип жарала тургандыгын көрүп кеттик, туура жана туура эмес этиштер кандай болуп куралат. Бүгүнкү сабакта болсом бир нече туура эмес этиштерди которулуш менен берем, үйдөн жаттайсыңар. Туура эмес этиштер англис тилинде irregular verbs деп айтылат экен. Бул жерде силерге этиштин түрлөрүн бердим. Жөнөкөй учур чагы, жөнөкөй өткөн чагы жана өткөн чакта participle деп коет. Бул формасы кыймыл аракет бирөө тарабынан жасалганда колдонулат. Жана өткөн чактын башкача формаларында колдонулат. Мисал үчүн, бул китеп Чыңгыз Айтматов тарабынан жазылган десек, ошондо бул формасы колдонулат. Азырынча силер ал жөнүндө көп ойлонбой эле жаттай бергиле, жаттагыла. Мисал үчүн awake ойгонуу, awoke ойгонду, awoken ойгонгон. Be болуу, was болду, were болду. Was деген жалгыз түрдө колдонулат. Мисал үчүн I was мен болдум, you were силер болдуңар деген мааниде. Мен доктор болгонмун деп өткөн чакта болсо I was a doctor. Силер болгонсуңар, you were doctors. Been болгон, be, was, were, been деп жаттагыла. Демек, be'нин өткөн чагы эмне экен? Жөнөкөй эмес, жалгыз жекелик түрдө was, көптүк түрдө were экен. Bear, bore, born. Bear деген төрөө, төрөлүү же алып жүрүү. Мен ушундай атты алып жүрөм десек, I bear such a name. Мисал үчүн, bear, bore, born. Мен Кыргызстанда туулганмын десек эмне дейт элек? I was born in Kyrgyzstan. Мисал үчүн, beat, beat, beaten. Beat уруу, beat урду, beaten урулган. Become болуу, врач болуу, келечекте профессиясы боюнча бир нерсе болуу, become. Became болду, become болгон. Begin баштоо, began баштады, began башталган. Bend бүктөө, бүгүү, кайруу. Bent кайрыды, бүктөдү, бүктү, bent бүктүргөн. Bind байлоо, bound байлады, bound байланган. Бул этиштердин которулушун билгенден кийин ошентип жаттай бергиле. Bite, bit, bitten. Bleed, bled, bled. Blow, blew, blown депчи. Bleed каноо, bled канады, bled канаган. Blow деген үйлөө, шарды үйлөө, мисал үчүн to blow a balloon. Blow, blew үйлөдү, blown үйлөнгөн. Break сындыруу, broke сындырды, broken сынган. Breed көбөйтүү, жаныбарларды мисал үчүн аттарды көбөйтүү, to breed horses. Bred horses аттарды көбөйттү өткөн чакта. Bred көбөйткөн, көбөйгөн. Бул өткөн чагын байкасаңар, иди уланбай өткөн чак курулуп жатат, Ошон үчүн булар туура эмес этиштер деп аталат. Ушулардын бардыгын ушинтип жаттап чыкмайынча билбейт экенбиз, өткөн чагын. Build-дин мисал үчүн өткөн чагы эмне десек, build деп жаттамайынча билбейбиз. Себеби build-га идини улап койсоңор туура эмес болуп калат экен. Builded болбойт экен өткөн чакта. Өткөн чакта build болот экен. Build куруу, тургузуу, build курду, build курулган. Burn күйгүзүү, burnt күйгүздү, burnt күйгөн. Burst жарылуу, burst жарылды, burst жарылган.
Buy сатып алу, bought сатып алды, bought сатып алған. Can жасай алу, could жасай алды, could жасай алды, алған. Cast ырғыту, cast ырғытты, cast ырғытқан. Catch тұту, caught тұтты, caught тұтқан. Choose таңдау, chose таңдады, chosen таңдалған. Cling жармашу, жабышу, clung жармашты, clung жармашқан. Come келу, came келді, come келген. Cost тұру, ақшаға тұру, cost. Cost тұру, тұрды, cost тұрды. Мисал үшін, бұл компьютер маға $2000 келді десек, мисал үшін. This computer cost $2000, мисал үшін. Creep, ақырындап жақындау, crept жақындады, crept жақындаған. Cut, кесу, cut кесті, cut кесілген. Deal, іш алып бару, dealt алып барды, іш алып барды, dealt іш алып барды. Dig, чұқу, жерді чұқу, мисал үшін. Dig, dug, чұқуды, dug чұқуған. Do, жасо, did, жасады, done, жасалған. Draw, сүрет тарту, мисал үшін, же өзіні тарту. Drew, сүрет тартты, же өзіні бірінсен тарту. Drawn, тартылған. Dream, түш көру, dreamt, түш көрді, dreamt, түш көрген. Drink, içu, drank, içti, drunk, içilgen. Drive, айдау, drove, айдады, driven, айдалған. Dwell, жашау, dwelt, жашады, бір үйдің ішінде, үйді же квартирада dwell. Dwelt, жашады, dwelt, жашаған. Live'den айырмасы, live'ге оқшош, бирок dwell деген көп қолданылмайды, анча-мынча қолданады. Мисал үшін, квартирада жашоо, помещениені айтқанда, көбүнчө. Eat, жеу, тамақ жеу, ate, жеді, eaten, желген. Fall, жығылу, fell, жығылды, fallen, жығылған. Feed, тамақ беру, тойғозу. Fed, тамақ берді, тойғозду. Fed, тамақтанған. Feel, сезу, felt, сезді, felt, сезілген. Fight, күрөшү, соғышу. Fought, күрөштү, соғышты. Fought, күрөшкөн. Ушуну кантип жатташ керек үйдөн? Көбүнчө жаттаганда, мисал үчүн мен жаттаганда, ушул туура эмес этиштер жаттаганда кантип жаттагам? Awake деген ойгонуу экенин билгенден кийин кантип жаттайбыз? Awake, awoke, awoken. Be, was, were, been. Bear, bore, born. Beat, beat, beaten. Become, became, become. Begin, began, begun. Bend, bent, bent. Bind, bound, bound. Bite, bit, bitten. Деп жаттайбыз, Бұл этиштердин которулушун биринчи үйрөнөбүз дагы, анан өткөн чактарын үйрөнөбүз. Awake, awoke, be, was, were. Bear, bore. Bear деген алып жүрүү же төрөлүү же төрөө деген мааниде. Ушинтип жаттайбыз, көчүрүп жазып жаттагыла. Сурооңар болсо, комментарийга жазып кеткиле. Дагы сүйлөшөбүз. Goodbye, talk to you soon.